Кудайбергенден 47 000 долларга участок сатылат. Бул көчө болсо Патриса УМБ. Өйдөрөөк баса турган болсок, 100 метр ал жерде Дэн Сяопина көчөсү. Жаңы Самсадан ылдый келип аткандан кийин эле бул жерде Бонус деген мотор майлары бар. Ушул жерде сол багытка кайрыла турган болсоңуздар, бир 50 метрден кийин эле участок жайгашкан. Анда эмесе кеттик, участокко чогуу көрөлү. Сиздер менен келгиле болмокчу. Шаардын бул муштарына маршрутка, автобустар жүрөт. Мектеп, садиктерге жөө эле барып келе бериңиздер. Кудайбергенден 47 000 долларга ушул участок сатылат, достор. Участокту көрүп турасыздар. 3 сотукту түзөт экен. Ал эми кызыл китеп, документтери баардыгы бар. Участоктун размери ушул көчө жак бети 10, арка жак бети 30 экен. Мынакей, көрүп турасыздар, көчөлөрү дагы бир аз тарыраак экен, бирок мына нормальный эле, мындай тегиз жол экен да. Газ болсо бар экен, канализация болсо бар экен, кызыл китеп болсо дагы бар, туугандар. Участок болсо түп түз жерде жайгашкан. Участоктун размери ошол көчө жак бети 10, арка жак бети 30. Бул жерге мынакей ушул кошунадай болуп квартира сала турган болсоңуздар, ижарага берсеңиздер, абдан сонун болот экен да. Квартира бизнеске тим эле өлөт экен. Ушул кошунакындай кылып туруп, астына бешөө, үстүнө бешөө салып кое турган болсоңуздар, ай сайын силер 20 000ден бересиздер да. Сонун ай сайын силерге 200 000 киреше түшүп турат экен ушул жерден. Аябай жакшы жер, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Кызыл Аскер, ушул Кудайбергендер ушул квартира салганга аябай сонун жер да. Анткени любой бурчка маршруткалар, автобустар жүрөт, шаарга жакын. Ушул жактан основной элдер Кызыл Аскер менен Кудайбергенден кырышат квартирага, ижарага чыккысы келет да ушул жака. Көрүп тургандагыдай эле, участок дагы кенен, көргөндөй эле кызыл китеп болсо бар, документтери болсо бар. Сразу эле үйдү салып баштай берсеңиздер болот. Баасы 47 000 долларды сурап жатыптыр, бирок адам деле түшөм дейт. Реальный клиент болсо, реальный эле торг кылабыз дейт. Анан бул жерден Дэн Сяопина көчөсүнө жакын эле экен. Тетиги үйдүн аркасы эле уже Дэн Сяопина көчө экен да. А бул жагында болсо Патриса УМБга деле жакын эле экен да. Жөө примерно бир 2-3 минутта эле ушул Дэн Сяопина көчөгө чыгып калат экенсиздер. Главный көчө, Кара Балта Бишкек жолуна. А баасы болсо 47 000 доллар. Байланыш телефон болсо 0502 08 08 56, 0502 08 08 56, 0502 08 08 56. Ушул номерге чаласыздар дагы, байланышып, бул участокту сурап, анан баасын ылайыктап сүйлөшүп туруп сатып алыңыздар. Баасын дагы түшүп берем дейт. Кудайбергенден 47 000 долларга ушул участок сатылат, достор. Участокту көрүп турасыздар. 3 сотукту түзөт экен. Ал эми кызыл китеп, документтери баардыгы бар. Участоктун размери ушул көчө жак бети 10, арка жак бети 30 экен. Мынакей, көрүп турасыздар, көчөлөрү дагы бир аз тарыраак экен, бирок мына нормальный эле, мындай тегиз жол экен да. Газ болсо бар экен, канализация болсо бар экен, кызыл китеп болсо дагы бар, туугандар. Участок болсо түп түз жерде жайгашкан. Участоктун размери ошол көчө жак бети 10, арка жак бети 30. Бул жерге мынакей ушул кошунадай болуп квартира сала турган болсоңуздар, ижарага берсеңиздер, абдан сонун болот экен да. Квартира бизнеске тим эле өлөт экен. Ушул кошунакындай кылып туруп, астына бешөө, үстүнө бешөө салып кое турган болсоңуздар, ай сайын силер 20 000ден бересиздер да. Сонун ай сайын силерге 200 000 киреше түшүп турат экен ушул жерден. Аябай жакшы жер, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Кызыл Аскер, ушул.